Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына мен сизге касиеттүү ысык көлдүн жээгинен туруп алып кайрылуу кылып атам. Сиз Камчыбек Ташиевди бир кезде дос болдук эле, соратник болдук эле, кыргыз элине азыр көптүр кызмат кылды эле, жанында жүрдү эле деп сиз аны аябап атасыз, боорукерлик кылып атасыз. Муну жалпы эл дагы туура кабыл алган жок. Ошонун ичинде айрыкча Ташиевдин сторонниктери тескери интерпретация жасап, соттоп атат, камап атат. Бул не деген шундук? Тиги бир апа кайрылуу кылыптыр. Регион ТВга баралы, арманыбызды айталы, чогулалы барыбыз. Садыр Жапаров жакшылыкты билбейт экен. Ушунун ордуна мен отурайын түрмөдө деп убагында ушинтип жүрүптү, досун түрмөдөн чыгарып алды эле, жакшылыкты билбейт экен деп кайрылуу кылып атат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз боорукерлик, айкөлдүк кылып атасыз. Айкөлдүгүңүздү алар билген жок. Ошол бунун баардыгын, ал жанагы апалардын күнөөсү жок. Ошол кайрылуунун баардыгын жана 75 аксакалдын кайрылуусу сыяктуу эле Ташиевдер өздөрү отуруп алып тымызын уюштуруп атат. Ал жактагы менде дагы информаторлор бар. Барпыда дагы, Сузакта дагы, Сузактыктардын арасында, анын ичинде Барпылыктардын арасында информаторлор көп менде дагы. Алар айтышат, ошондой группаларга маалыматтарды таратып, жанагынтип уюштуруп атышат дейт. Ошондуктан мындай адамдарга, Садыр Нуркожоевич, айкөлдүк жарашпайт. Мындай адамдарга ошол мыйзам чегинде катаал жаза керек. Башында дагы кайрылуу кылганда, эң башында дагы мен ушуга чыдабай кетип, Садыр Жапаров досун сатты деп жалган маалымат таратып атышканда, ошого чыдабай кетип мен чырылдап чыккам. Мына ошондон ушу күнгө чейин чырылдап болгон фактылардын баарын ачыктап келатам. Мына азыр дагы ушул темага кайрылгым келип атат. Буларга жакшылык жарашпайт. Канча кылмыштары бар. Садыр Нуркожоевич, аябаңыз. Мыйзам чегинде коррупция боюнча жанагы кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланганын, анысын өзүнчө, баласынын кылмыштарын өзүнчө, иниси Шайрбек Ташиевдин кылмыштарын өзүнчө чыгарып туруп, ачыктап туруп баардыгын камаңыз. Ошондо мыйзамды катаал кылып иштетип, баардыгын фактыларды ачыкка чыгарганда гана коомчулук түшүнөт. Балким аз-маз Ташиевдин фанаттары түшүнбөй калаттыр. Бирок коомчулук, значит, бул жакта бир кеп бар экен деп түшүнөт. Бул айкөлдүк буларга жарашпайт. Айкөлдүктү түшүнгөн адам түшүнөт, кабыл алган адам кабыл алат. Мына кече соттун чечими чыкты мурда күнү. Кече болсо жүгүрүп барып, футболдо ошентип тиги элдердин алдына чыгып манипуляция кылып атат. Талпаны көргөндө өзүн өзү жоготуп кетет. Аркасындагы канча кылмыштары бар экенин унутуп коет алчы. Өзүн баатыр сезип, өзүн периште сезип кетет. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз айкөлдүк кылбаңыз. Мыйзамды катаал, кандай мыйзамда кандай жазылган болсо ошондой мыйзамды иштетип, мыйзам чегинде бул адамга чара көрүш керек. Буга жакшылык жарашпайт. Дагы бир жолу айтам, жакшылык жарашпайт. Сиз аябаңыз. Бул ошол жакшылык кылган жакшылыгыңыздын аркасы, кыргыздар айтат, жоо аяган жаралуу дейт. Кылган жакшылыгыңыздын аркасы өкүнүчтүү, кайгылуу нерселерге алып келиши мүмкүн, эгерде ушундай нерсе боло берсечи. Анткени анын сторонниктери жөн жатпайт. Отуруп алып, күжү болуп, мына арстандай болгон баатыр балабызды ушунча эмгек кылса дагы болбой, соттоп салды. Мамлекетти көтөрүп атты эле, антип койду, минтип койду, тигинтип койду деп тескери эметип атышат. Анын кызмат абалынан коррупция, кымбатчылык күчөп кетти, коррупция күчөп кетти деп сүйлөп атышат. Ошол коррупцияны, кымбатчылыкты дагы мына бир себептерин айтып коеюн. Ошол кымбатчылыкты алып келген бул инвестиционный климатты начарлаткан Ташиевдин кыймыл аракеттери. Мына ошол өзүбүздүн ички экспортерлорду, бизнесмендерди куугунтуктап, камап, соттоп, миллиондоп акчаларын тартып алып, бюджетке төктүрүм деп жарымын чөндөккө салып, ушунда отуруп канча биздин немелерди, өндүрүшчүлөрдү качырды чет өлкөгө. Ошонун кесепети тип атат. Анан кийин коррупцияны ошол Ташиевдин убагында көргөнбүз. Ташиевдин кылган коррупциясынын, кылмыштарын мына азыркыга чейин көрүп атабыз. Азыркыга чейин. Анан кийин
бардығын тескери маалыматтарды таратып, коомду ушинтип удургутуп, тескери маалыматтарды таратып атышат. Алар алтын адам алып келсе дагы Кыргызстандагы кымбатчылыкты эч ким жое албайт. Анткени бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндөгү жалпы абал катастрофалык деңгээлде. Экономиканын абалы жакшы эмес дүйнө жүзү боюнчачы. Эми ал өзүнчө сөз. Эми Садыр Жапаровду түрмөдөн чыгарды деген маселе боюнча. Садыр Жапаровдун түрмөдөн кандай чыкканын, кандай отурганын ошол кезде бардыгын саясатчылар бардыгы айтып беришкен. Бардыгыбыз көргөнбүз. Түз эфирде мындайча айтканда буквально түз эфирден көргөнбүз. Садыр Жапаровдун түрмөдөн чыкканынан баштап үйүнө келип тиги башына суу тегеретип, калпак кийгизип киргизгенде чейин көргөнбүз. Ошол жердеги очевидцтер, аянттап тургандар, Садыр Жапаровдун жанында жүргөндөр бардыгы айтып беришет. Барып туруп, тиги сокелер менен содалашып, бизге бир 2-3 эле мандат берип койгула, 5-6 мандат же 2-3 мандат жетет деп содалашып жүрүп, чуркап жүрүп. Муну Марат Тагайев кыйкырып чыккан площадьта. Чуркап барып туруп, анан этегинде барып, анан Садыр Жапаров түрмөдөн чыгат дегенде чуркап барып туруп, ошол жерден толпанын алдына арасына жарып кирип барып туруп охраналар менен Садыр Жапаровду кучактап тосуп алган. Ошол эл чыгарган Садыр Жапаровду мен чыгардым деп көкүрөгүн кагып, анткени убагында манипуляция кылып койгон, элдин алдына кайрылуу кылган. Кайрылуу кылып, тиги ушун Садыр Жапаровдун ордуна мен отурайын деп ыйламсырап, билет аны Садыр Жапаровдун ордуна отура албасын дагы, Сооронбай Жээнбеков аны Садыр Жапаровдун ордуна отургузбасын дагы, чыгарбасын да билет дагы, атайын манипуляция кылып, элдин алдында көзүн жашылдантып, ыйлап, ошентип манипуляция кылып койгон. А эл болсо ошого ишенет да, ушинтип чындап жүрөгү менен күйүп атат депчи. Ал жүрөгү менен күйгөндүгү эмес, ситуацияны пайдаланып кеткен болгонучу. Ошол жерде Садыр Жапаровдун чыгып атканда кучактап, ошол жерде тосуп алып, аны үйүнө келгенде калпак кийгизерде, аны эркек киши кийгиш керек деп алып туруп, тиги калпакты ала калып, башына кийгизип, ушинтип видеого ойногон. Анан ушунун бардыгын бүгүнкү күндө элдин алдында дагы манипуляция кылып, ушинтип айткыла, тигинткиле, минткиле деп үйрөтүп атат да, отуруп алыпчы. Анан ошол немени ошол жалган маалыматтардын бардыгын аркасында ушинтип досун сатып кетти, жакшылыкты билбейт экен, түрмөдөн чыгарды эле тиги бу деген маалымат бүгүнкү күндө мындайча айтканда факты катары карап атышат да мунучу. Ушуга факты катары ишенип алган адамдар, фанаттар көп. Ошон үчүн мыйзамды катаал иштетиш керек. Ташиевке аябы жок. Эгерде ушундай аяй бере турган болсо, мунун арты жакшы болбойт. Урматтуу Садыр Нуркожоевич. Катуу чара көрүш керек мындай адамдарга. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.